бага чейин баягы калориялык норма боюнча эсептейли деп бардыгын эсептеп чыктык. Именно мектеп деги бир маал тамак иче тургандардыкы 19 сом болот экен да, эсептеп келгенде. O 7 сомго эртең менен завтрак берип туруп мектепке жөнөтөсүзбү? Күнүгө? Эртең менен эми бир 50 сомдон салып берет го, эми мен неберелерим да күнүгө контролдобойм, бир 50 сомго чейин салып берсе керек. Чын эле сиз айткандай өтө эле аз, ага деле кандай тамак берет. Давайте бола турган мен ошондо дагы айткам, азырдан сунуш кылам. Калп эле биз ысык тамак менен камсыздадык деп бекерден бекер балдарыбызды кайра биз атырай кетпестен, болбосо бул менен алып эле коёлу. Мунун артынан мына канчалаган кыйынчылыктар болуп атат. Көрүп атабыз. Тамак ашты 1-чи класстан 4-чү класска чейин эч кимге бер беле коёлук. Айбек мырза айткандай, катуу нанды жеп эле чоңойгонбуз, туурабы? Арыктан сууну ичип алып эле чоңоюп келгенбиз. Эч ким эчтеке өлгөн эмес. Анан ортодогу акчаны бирөөгө жедиртип койбойлук. Итак эле биздин бюджеттин баягынан толтуруп атабыз, асты тешик түшүп атат, толтуруп тешик түшүп атат. Биздин президент Нургожоевич аракет кылып атат. Бияктан ошондой ортомчулар, шумшуктор жеп кетип атышат. Андан көрө бунун баарын жокко чыгарып туруп эле бирөөгө жем болбойлук дегеним. Мерсика деген уюмдар бар экен. Ошол уюмдар барып, кичине шартыны түзүп берип, алардан убактылуу эле берет экен акчаны. Эртең өзүнүн мөөнөтү бүткөндөн кийин токтотот.